Рахман Разыков агайыбызды чакырабыз. Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Жазуучулар союзунун мүчөсү, Куудулдар академиясынын башчысы, небир деген куудулдарды таптап чыккан чыныгы саяпкер Рахман Разыков. Рахмат, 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 чоң рахмат, чоң рахмат, рахмат. Ар бир айдын алтысы долбоор чыккандан бери мына экинчи жылга жакындап атат. Бул 12-чи концерт болуш керек, эсимде бар. Ютуб каналынан «Куудулдар академиясы» деп мен канал ачканмын. Ошол каналда, ушул жерде берилген баардык программа ЛТР компаниясынан кийин коштолуп чыгып турат. Биз койгон сатираларды 6 миллионго жакын көрүүчү көрдү. Ютуб каналынын ушундай бир эсептөөсү бар. 100 миңден ашкандан кийин ушул Америкадан «Куудулдар академиясына» деген күмүш баскыч деп коет. Мына ушул баскычты биз алдык. Азыр сиздерге ошону мен көрсөтүп коеюн деп атам. Кол чаап койсоңуздар. «Куудулдар академиясынын күмүш баскычы». Туугандар, бул Тез тез сатира жазып турсаңыз, кудай буюрса, алтын баскычка айланат деген терең ишенич бар. Кудай буюрса. Мына ушуну алууда сиздердин колдооңуздар менен алдык деп ойлойм. 1 миллион көрүүчү катталгандан кийин ошол алтын баскычты дагы биз алабыз деген ойдобуз. Ошондой балдардын мүмкүнчүлүктөрү бар. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, урматтуу YouTube сүйүүчүлөрү, көрүүчүлөрү, көрөрмандар. Кудай буюрса, кудайдын буйругу менен биз ушундай YouTube баскычына жетишип отурабыз. Аз убакыттын ичинде, болгону бир жылга жетпеген убакыт ичинде YouTube баскычын алдык. Баардык биздин көрөрмандарга, бизге лайк баскандарга, бизди көрүп аткандарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан эң негизгиси айтып кете турган нерсе, биздин агайыбыз Рахман Разыков агайыбызга ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарды биздин «Куудулдар академиясы» YouTube каналына чакырабыз. Дагы да кудай буюрса, көптөгөн жаңы сатираларды тартуулаганга аракет кылабыз. Ассалому алейкум, жалпы YouTube сүйүүчүлөр, күлкү сүйүүчүлөр. Биз ушул «Куудулдар академиясы» менен сиздер менен байланышып, «Куудулдар академиясы» аркылуу сиздер менен байланышып атабыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Сиздер аркылуу биз ушундай баскычка ээ болдук. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле агайыбыз Рахман Разыков агайыбызга деле ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, дайыма эле жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин. Сааргиди намасте. Шамми керек деген ады. Ассаламу алейкум, урматтуу күлкү көрөрмандары, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Эмне болду, бул индияча сүйлөйбү деп атсаңыздар, ошого көнүп калыпмын мен. Көчөдө көргөндөргө деле намасте деп атам. Бүгүн ушинтип ар бир айдын алтысы «Куудулдар академиясы» ушундай күмүш баскычка ээ болдук. Кудайыма шүгүр, күлкү болсун, ден соолук болсун. Силерди терең урматтап, мен Эмил Алимов. Ассалому алейкум, жалпы көрөрмандар, куудулдардын кенжеси катары мен ыраазычылык билдирип кетем. Агайыбыз, устатыбыз Рахман Разыков, анын катарында өзүмдүн ар бир айдын алтысындагы агаларыма, досторума терең ыраазычылык. Анын катарында жалпы кыргыз элиме өтө чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Биз ушундай күмүшкө жеттик. Кудай кааласа, алтынга жетебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телевизор эмес, YouTube карап отурган YouTube көрүүчүлөр. Сиздерге бизден бир жакшы жаңылык бар. «Куудулдар академиясы» деген жакшынакай YouTube канал ачылган. Аяка кирсеңиз, жалаң куудулдар ошол жерде күлдүрүп жүрүшөт. Маанайыңыз түшкөн болсо эле, ошол жерге кирип маанайыңызды көтөрүп алсаңыз болот. Ал эми бизден бир сүйүнчү: «Куудулдар академиясы» мына ушинтип сиздердин колдооңуздар менен күмүш баскычына ээ болуп отурат. Кирип лайк басып, комментарий жазып, бизге кош көңүл карабай, биз менен бир болгон күйөрмандардын баардыгына чоң рахмат. Бул биздин эле эмес, сиздердин да жеңишиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу, кадырлуу, сыйлуу биздин сүйүктүү көрөрмандар, ардактуу ыр күлкү ишкооздору! Мына сиздердин татынакай колдооңуздар менен биз, кудай буйруп, Жыл айланбай, насип кылып, мына YouTube каналында, Куудулдар академиясында 100 000 подписчикке жетип, мындай татынакай алтын баскычка, күмүш баскычка ээ болуп турабыз. Алтын баскыч деп мына тилимен жаңылдым. Кудай буюрса, жакында дагы алтын баскыч болот экенбиз. Албетте, бул сиздердин колдооңуздар менен, туугандар. Эми негизи күлкү бул ден соолуктун мүлкү деп коет. Муну көп сөздү уйкаштыгына карап көбү маани бербеши мүмкүн. Чындыгында күлкү ден соолукка абдан дары. Себеби дегенде, көп күлгөн адам сахар болбойт экен, давление болбойт экен. Кыскасы, көп оорунун жеңүүсү бул күлкү экен, туугандар. Ар дайым жашооңузда күлкү, бетиңиздеги бырыш ушу ылайым күлкүнүн бырышы болсун. Ассалому алейкум, ардактуу YouTube көрүүчүлөр, барыңыздарга жакшы маанай каалайбыз. Албетте, биз, Куудулдар академиясы, бир топ жигиттердин эмгегинин аркасында мына ушундай YouTube баскычына жетип олтурабыз. Буга сиздердин кошкон салымыңыздар өтө чоң деп билебиз. Айрыкча бул YouTube каналын, Куудулдар академиясын бизди Америкадан, Казакстандан, Турциядан, Россиядан деги эле чет өлкөдө иштеп жүргөн биздин боордош мекендештер бар жок, сиздердин кошкон салымыңыздар аябай чоң экендигин биз кабарлап кетебиз. Сиздерди терең урматтап, мен Ильяс Крутой. Анда кийинки баскычта дагы сүйүнчүлөр менен жолугушканча аман болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мына сиздер Куудулдар академиясына катталып, YouTube аркылуу бизди көрүп, сиздер бизге ушундай YouTube кнопканы, мындайча айтканда, подарка кылдыңыздар. Сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Урматым менен, мен, Каныбек Разыков. Ассалому алейкум, урматтуу күлкү көрөрмандары, биздин каналдын подписчиктери! Баарыңыздардын жүзүңүздөрдүн жылмаюу кетпесин, алтын башыңыздар аман болсун. Сиздердин ошол подписка болуп, лайк басканыңыздар менен биз ушундай кереметтүү, сонун белекке ээ болуп отурабыз. Биздин каналга дагы жазыла бериңиздер, лайктан баса бериңиздер, комментарийден таштай бериңиздер. Биз сиздерге ыр күлкү тартуулап жүрө берели. Келечектеги ийгиликтерге, бийиктиктерге сиздер менен чогуу жетели.